Жети балалуудан көп. Жалал Абад шаарынын тургуну Рахат Аширова 41 жашта. Учурда ал жети баланын энеси. Айтымында, мындан 20 жыл мурда жолдошу менен баш кошкон. Бүгүнкү күндө каарманыбыз «Баатыр эне» сыйлыгын алып, кубанып жаткан учуру. Спутник кичи шаарчасында турабыз. Жети балабыз бар, эки уул, беш кыз. «Баатыр эне» алуу жеңил эле болду. Документтерди тапшырдык, анан кичине убакыт күтүп турдук, келип калды. Рахмат чоң. Эми азыр сүйүнүп турам. Ошо баатыр эне экенимди эми сезип, орден алганда. Бул күнү чогулган апалардын баары «Баатыр эне» жана «Эне даңкы» медали менен сыйланышты. Мындагылар Жалал Абад жана Сузак районунан келгендер. Президенттин Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Тилек Текебаев 110 энени сыйлады. Өкүл мамлекеттик сыйлыктардын ыйгарылышы энелердин эмгегине берилген жогорку баа экендигин белгиледи. Гүлзат Кадырбековна. Ар бир бала өлкө үчүн үмүт жана келечек болуп саналат. Демек, сиздер канча бала тарбиялаңыздар, ошончо инсанга жарык дүйнөнү тартуулаңыздар. Өткөн жылы облусубузда 128 эне сыйланып, быйыл бул көрсөткүч 387ге жеткени бул коомдогу үй бүлөлүк баалуулуктарга жана энелерге болгон терең урмат сыйдын айкын далили. Өзгөчө Жалал Абад шаары менен Сузак районунда 110 эне бала эне сыйлыкка казып, облустук деңгээлге чоң сыйлык жаратууда. Урматтуу апалар, эне мээрими түгөнгүс байлык, анын акылы түбөлүк жол көрсөткөн жарактык. Элибизге татыктуу уул кыздарды тарбиялап, коомдун өнүгүшүнө кошкон салымыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдирем. Бүгүнкү күндө Жалал Абад облусунун аймагында 387 көп балалуу эне мамлекеттик сыйлыктар менен сыйланышты. Алардын ичинен жети жана андан ашык бала төрөп өстүргөн 237 эне «Баатыр эне» ордени менен, алты бала төрөгөн 150 эне «Эне даңкы» медали менен сыйланышты. Сегиз баланын энесимин. Конечно, толкундоо болуп атам. Ушу берген губернаторлорго дагы, ушу берген энелерге ыраазычылыгымды билдирем. Эми мындай «Баатыр эне» сыйлыгын алам деп ойлогон эмесмин. Ушу толкундануу аябай жакшы. Маалыматка ылайык, Жалал Абад облусунда өткөн жылы 128 эне сыйланган болчу. Эскерте кетсек, бүгүнкү күндө облус боюнча жалпы 8815 баатыр эне, ал эми 1672 «Эне даңкы» ордени менен сыйлангандар бар. Зарина Жапар кызы, Манас Назаров, Жалал Абад шаары.